Урматтуу мекендештер, Кыргызстанда азыр аябай көп жерде акча чогултуп атышат, жардам беребиз, колмо кол алып барып беребиз деп атышат. Кимде ким акча жөнөтүп атса, контролдогула, видео отчет: эмне алдың, кайсыл жерге бердиң, кимге бердиң, полный видео отчетту алып, өзүңүздөргө сактагыла, отчетун алгыла. Ушундай кырдаалды пайдаланып, кээ бир шылуундар бизнес кылып акча жасагандар да болуп атат. Ошон үчүн текшергиле, достор. Мына кээ бир менин бизнесте жүргөн досторум, кээ бир подписчиктер, кээ бир мекендештерибиз жазып атат: бизге жетпей калды, биз кыйналып атабыз деп. А кээ бир жерде карасаң, биз ал жака жөнөттүк деп атат. Ошон үчүн текшерип, контролдойлу, достор. Кудай буюрса, бул кыйынчылыктан чыккандан кийин териштиребиз, ким каяка эмне, кандай акча жегенин. Мындай болбойт, достор. Ошон үчүн текшергиле, ар бирөөңөр текшергиле. Мен жөнөтсөм, мен текшерип атам, видео отчетун алып атам: кайсыл жерге колмо кол кимге бердиң, кайсыл айылга кетти деп, ар бир нерсени көзөмөлгө алыңыздар.